Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу жамаат! Бүгүн 22-июнь, туугандар. Жалал Абад областы, Жалал Абад мал базарындабыз, туугандар. Жалал Абад жылкы базарында, тагыраак айтканда. Бүгүн ушул жерде кыскача алынган, сатылган бааларды көрүп билип беребиз, туугандар. Кыскача сурап, телефон номерлерин дагы алып койгонго аракет кылабыз. Бирок, туугандар, телефон номерин алып койгон менен базардын аттары сатылып кетет. Ошентсе дагы бир сыйра сурап кое беребиз, туугандар. Бирок базар акырында сурайбыз, туугандар. Сиздер каналга катталып, туугандар, лайктан басып, комментарий жазып туруңlar. Бул жерде соода пасыраап атат го. 40 бере аласың. 35. Өткөн эле берип атырмын. Ошо да, мына азыр эмне кылып Өткөн эле ол отур. Көкча го, көкча. Солар. Көкчаны канча сатасыз, ака? Сургоян бул, сургоян. Сургоянбы бу? Сургоян линиясынан. Омей, кушталагы. Катуу барат го, бу. Жаныбар. Баасы канча, баасы? 150 000. 150 000 сом. Телефон номерди айтып өтүң анда, ака. 47 15 50. 773 менен. 47 15 50. 47 15 50 жерде окшойт. Сургоян экен, туугандар, ама барыштары дагы калет экен. 47 15 50 дедиңизби? Ооба. Болду. Базар келген жаныбар. Ака улакты жанчый турган экен ана. Сургоян. Охо, эмнеге аттын күчтүүсү келип калган экен. Россиядан келген ат окшойт менимче. Канчага сатылды экен? Канчага сатылды экен бул ат азыр? 116. 116 000 сомго сатылып тур. 116 000 сомго сатылып тур. Камайым канчада отурасың? 116 000. 15 келе берейин. Ошондо канча болот? 15, 16 болду деп. 116 000 сом. Турган. Кам бересиң? Жаш эмне экен аттын, э? Яман барат. 116 000. Любой атка салып көрдүк го. 15. Бирок 15тен азыраак болсо. Бул сартор ат 220 000 сомго сатылыптыр. 220 000 сом. Канча болду? 220. Жашы кандай экен? Экасы 220 000 сом. 1,60 чыгабы? 1,60 чыкпайт, а 1,55тен өйдөрөөк окшойт го. Негизи жиликтери жакшы экен. Соода болуп аткан жерден үстүнөн келебиз да сразу. Канча болуп кетти, ака? Эко. Эко 114пү? Зор болуп тур ама, э. Ушул эки кунан 114 000 сом болуптур. Эки кунан 114 000 сом. Эле шыкылдатып эсептеп атышат. Канча болуптур? Мынакей, туугандар, баягы 64 000 сом соода болуп атты эле ушуна. Канчага кетти, ака? 64 миңге кетти. Мына алды ушулар, мына Токторовадан. 64кө бая бербей атты эле, а? 61ге бербейт. 61ге бербей атабы? 64 болбой атабы эле же башка кунан бар? 64 болуп атты эле ошо. Ошо мен 64. Ошо да, 64 миңге акыры кетиптир да. Брат сатты да, мынакей. Машина бизде, мен карайбыз. 64 000 сом, туугандар. Мынау биздики. Канчага кетет экен эми бул? Эртең өзүңүздө кетеби же? Сындуу, жакшы нерсе да, бирок чаткаяктары кенен. Байланыш номер 706 40 89 48. Ала бересиңер. Мынакей, туугандар, 60 000 сомго кетиш жылынан 114 000 сом эки болду эле. Буюрса, 60ка кетти, кудай кааласа. Салыш жетишпей калабыз аса кызык жеринечи. Салыш. Мына келип калышты, келип калышты мына. Дадилирээк салышкыла, дадилирээк. Ушулар дадилирээк салышпады да аттычы. Кагып, кагып салбай аттын оозуна, а? Ушул карагер кунан соода болду. Жок, ошо азыраак дегенге коштуруп атам ошо 1000 сомду. Мындай адамга неме Канча болуп калды? 4 болот. 64 деп атат. Мен ошол 1000 сом кошкондо майлы деп атам. Ошо мен кошуп атам сенин неме. Мына уже. Ыраазы болуп. Беш кылсынчы, беш, ака, а? Бешпи? Ойлойм. Мен ушунун немесин таштаган жокмун. Мен атайын чакырдым ушу баланы сатып берип. Берем. Мындай. Үчөө, үчөө. Неме кылба. Кайта өзүң алып берем ушуну. Бересин алып албайсың. Берчи. Бере ошо. Жок, Жок, рахматты ошо 64тү деле мине берсе, рахмат. Күчүп калсын десе, этчи. Жок, рахмат. Жоош, жаман жоош экен. Элден 3000 өйдө бердим. Эки дегенде мен сен төрт кылып бердик. Эки алам деген. Мен мынанын жүзү деп. Эми уят кылбай. Мешать кылбай турсаңыз, аке. Эл кызматында турган адам. Э, аке, жөнүң эми. Мен Кутуштун айтканын, ошону мен бирөөнү Сиз да кошуп коюнчу. Мени эки жака бастырганы эле. Бактым дейт. Төрт бол, 406. Кыркаямга кылып. Бер, бер, эй. 64 000 сомго сатып атат мына. Сен чекпесең, мен чекем. Ушул тай 61 000 сом болуп туугандар. 61 000 сом. Ушу бала жетелеген балага алып берген окшойт менимче. Мени кетирбейсиңби? Жакшы тай экен негизинен. 61 000 сом болуп тур мынакей. Ары тополоң болуп кетти базар. Адамдар тырра го. Не, мо жаман болуп тур го, эй. Оф, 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 оф. Э, мунун жибин чачып коё алат эле, э. Эгеси бар бекен мунун? Мына жыгылды да акырычы. Эми бутун чыгарып койсо эме болуп кетет, бучу туруп кетет. А, болду, эми туруп кетет. Э, бу тумшугун урат азыр, бу турам депчи. Улоо окшойт. Ай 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 деп. Акалар, канча болуп кетти ат? 103 болду. 103 000 сом, а? 103 000 сом болуп. Жашы бир 2-3 жашыда эле да. Жашат экен. Жасы болсо 3 жаш андан ылдый. Неде көк бес болуп атты, ушуну көрөбүз азыр, туугандар. Мына дөк аке. Коюп берем оны. Эми 15 эми жокпа эми. Кетип калды. Эми ошону биз Бер шуну алып, анага просто шерик кылып жүктөп алып. 113 000 сом ба, аке? Бар, барака. 113кө, го барака. 13кө. 113 000 сом сатып атат. Болчу, акча 1-2 миңде эмес, акча ошо берекеде ар бир акча. Бергин эми. 2000 кыргызга эмне баары эле ошо. Бүгүнкү базар саткан адам утат. Ничего, аларман жок. Сен эстүү жансың, укам. Сага айтышым эле керек. Болду, ака, саттым деп кой, болду. Эй, бербеген үмүт кыла, ошо бербегенге жол бира кылып алып, булар нарагын үмүт кылсын, булар 15ке түшөт апарганда. Жалгыз чыкпаса, ошо шерик болуп кетсин. Бер. Берин. Бер. Э, бербей, берген утат 2000 көзүн. Расход кылып алып келсең, Сен бикасы. Бер ушуну. Расынбы? Расынбы? Күлүп жайнап бер, ау, ака, сага барган 15ке түшөт, 15тен наркысын сен деле көр. Булам эртең ошо сенин немеңди кайталайт. Кармайт. Бергин. 113. 12 берсең, 1000 сом коштум. Расым жок, ана сары берип чыкпайт жалгыз. Черкени сатып, ошол черкени жүктөп коеюн. Еще. Берем, сатып. Я, бүттү, болду. Расымбы? Коштуруп бер. Еще. 15ке алат азыр, той кылбай. Еще. Бол эми, Дүйшөн, эй. Кийинки жылы. Эй, сенчи, ошол 15иңе буга барып түшүп атат, ал сенден 15ке ала албайт да. Бул барганда 15ке түшүп калат бул адам. Ашып кетсе, бул канчага Сенин сатат? ичине 5-10 сом түшсө, анан ыраазычылык болот да. Деканат деле бас чай ичет. Келем, мына кол. Расымбы? Расымбы? Өмүр ака, болду деп кой, бираз габы кай. Болду деп кой, болду деп кой, болду, ыраазысыңбы деп кой, ушу чалга сатып берме. 15 бекен болушу. Сенде Аксакалга эле бүтсүн. Сүрөткө тартып, анан Видеого тарттым, аке. Тарта берсин, аксакал таза тарта бер. Салыс айтты. Бол эми. Ошо аксакалдын катасынан алат. Максат бере. Бере, мына аксакалдын өзүнө бер, кел. Оны сөзүңүздө чыктыбы? Чыкты. Бересиң, кетип калалы. Е, аз мазды бердиң ушуга, е. Өзүң базарды көрдүң, баатым 2 саат тургуздук. Эми дыйкан келип алып келсин деп. Албады. Ая, сеникинчи ошо балаганда мынанын көбүн сатып бердим. Ол кетти ошко. Болбосо ошого сатып берейин деп ниет кылдым эле. Эми өзүм алып кетейин, ука. Болду, ана. Е, буга ошо жол кирасы менен ошо 15ке түшүп калсын. Берекен айт. Е, ушу жылмайып эле берейин деп турасың да, кичине. Мынандай кылдым, укама, 13,5 мың берем. Жап, жап. Сат этим эми, баш жагы эле. Расымбы? 113 500 сом болду. Көк бие. 113 500. Ey, күлбөй бер. Болуп туруп, ушулар айтып койду. Ушулар айтып койду. Расымбы? Эми Максат, эми майдала кетсе бир кой. Е, сен тилиң өтсө коштур. Көк, көк, көк. Муну көк. Көк миде турат. 113 500 сом. 1 сом оор. 1 сом оор. Бар, расымбы? Бере, көпчүлүк мына кошпойду сен тарап. Ого да жон ама пул өтөсүң. Расымбы? Ыраазычылык жакшы, буяк кыйын бербейм мына. Көп буга. Соода катуу болуп атат. Ой, берилсең бейиз каласың, жөө каласың. Сүт жок. Бээ жок. Элдин жагын уксаң. 115 000 сомго чыкты көк бие. Бул каяка алып барат? Мындан коюп, бул деген базар көргөн. Е, силер деле чыгым кыласыңар буларды. 13тө турду менен эл кошуп койду. Жаны ичинде. Сен. 115 000 сом. Сат, берака. Е, биле сенин базарың болот. Колуңа жулуп неме коюп, ошол неме өлчөм. Расымбы? Бол, ука. 1 сом кошуп, сатат. Е, бүткөн нерсени барака кылсаңар. Сат, барака. Жок, эми бүттү, сен айтканга бүттү мына. Мал сатчы, укам. 115 000 сом. Эй, Дүйшөн бол. Расым болом. Ака, кошуп бериң азыраак, берип. Э, мен кош 14тө турсам, бирөө 1000 сом кошуп койду. Көп адам сураган. 13, 13,5да турганда 1,5 миң кошуп кетти анан Максат ака. 20га билбей кой. Э, мен дагы бээми кымбатыраак сатып алайын деп кошуп бердим, э. Сатына элден. Мына эки беши турат. Бере өзүң жарымын. Өзүм көмөчмө гүл тартып турам мен. 110 берип турам, ошого алам болуп берип атам. Расым эми. Дүйшө. Расым. Бере, ушунча адам барды берди атат. Расымбы? Бер, ака. Бар, ука, элден элден. Расым болом. Эй, айтышкам. Сиз айтканга мен кошулуп алчу элем. Айтсам, ука. Мен айтканга сиз неме кылдыңыз? Оозуңарга талкан куйдуңар. Бер дебейсиңерби? Бер десек бербей атпайбы талканын. Бөйрөк таянасың. Бөйрөк таянат. Бөйрөк таянат. Бул сааттан бери эртең эле Привычка болуп калыптыр, антип туруп. Чыгыш керек да буну маяктан. Бергенде эле кетип калсам не болмойт? Кыргыз акам көбүнө көнбөй, азына көнөт. Е, 15ке берем. Жок, мен 15тен. Келем, берем. Сатат. Ма, акам бүтүрөсүң, акам. Бериң, бериң, ака, бериң, аксакал, бериң. Берчи. Саткын берейин, саткын берейин. Көңүлүңүздөн чыгарып кошуң. 14 эле, элдин көңүлүнөн 15ке учпай турам. Майли, ака. Ака, кошсоңуз берем деп калды. 5 сом кошуп көрүңүзчү, берер экен мына. Еще адам тиктеген экен, көңүл ам ал. Карап турам го. Байлар канча бердиңер? Башкасын деп тартып. Эл 15ке алып барып. Калган нерсени тарткысы келип атат да бул дагы. Тартпачы. Канча берди? Анча көрүнбөйт. Ол азырчы. Көрсүн. Үмүткер жетеле. Берген мага. Азыр эми түшкөн базар болот. Одан дагы кетип. Эртең менен дагы. 15 эмес, 15 жарым. Болду, бергиле. Бер, ака, мен деле базарда жүрөм, ака. 500 сомго, жок, эле чай ичип. Мынакей, акыры сатарман жарымды, туугандар. 115 000 сом берип ал деди. 116 000 сом берип ал деди. 115 500 сом берди аларман. Болду. Болду, алды дейт эми. 116дан түшсө 115 000 сом, 115 500 болот. 16 болдубу акыры? 116 000 сомго сатылды, болду. Мына чылкылдап май басып болгон экен бээничи. Көктөк эле бээ окшойт. 116 000 сом болду. Тайды 52 000 сомго соода кылып атасыз. Ошо алдыңкы куттардын уру болгон экен. Ошонусун көрүп, ошонусуна кайыл болуп алып атат. Анысы кайтып кетет дейт. Но акыркы уру болгон экен. 52 000 сомго соода кылып атасыз. 5 кашка экен жаныбар. Кичине мына айлантырып койгон экен. Ургач экен да, ай, кысталак эркек экен деп аттым мен муну. 5 кашка экен өзү дагы. Зор экен. Эркек болуп калганда зор болмок экен да. Эмне акам сурап атат 52. 54кө берем дейт, туугандар. Мынакей. Мына бандиттер базарга келип калган экен, эки бандит. Ат канча деп атасың, э, бандит? Черепаха. Э, черепаха. Бетти көрсөт. Бетти көрсөт, ами. Бет тутас. Канча деп атасың дейм атты? 100 000. 100 000, ака. 100 000би? Ооба. Нарычу деп коеюн, кичине ушунча болуп калды. Ие. Эртең ютубка чыгасың эми, болуппу? Эмне, ютубка чыксаң апаң урушабы? Мына экөө азыр точно чыкты азыр. 100 000? Болушу канча? Болушу 100 000би? Телефон номерди айтып койбойсуңбу? Ие. Жашы эмне мунун? Куман болсо керек. Куман эмес, экен, пышты болуп турат окшойт. Мындай кылчы. О, тишин көрөлүчү. Пышты бу. Азыр сай эле экен бирок. Канча болсо бере бересиң? Меники эмес, таганкыбы? Короче, мингич ат экен да. Атың ким сен? Ака, атын эмне кыласың? Атым турат го мына. Жетет болсо. Ошо ат жетеби? Башка ат керек эмеспи? Өспүрүм канчага кетти, ака? А сатылбадыбы? Канчада атасыңар? А жөн эле алып келдиңерби? Жөн эле алып келиптирмин, сатылбайт экен.